Ассаламу алейкум, туугандар, урматтуу жамаат, Нур KG каналынын көрүүчүлөрү! Алыскы Инчон шаарынан салам айтабыз. Бизде погода өтө сонун болуп турат. Жакшы жаңылык менен чыгып отурабыз. Состав даяр 11-февралга. Мынакей, эки контейнерибиз келип турду. Биринчи состав менен тааныштыра кетейин. Бул Kia Carnival, кардарыбызга алынган, аукциондон чыккан машина. Бул пепельный салондо, обдув, подогревтери менен. Кожанын акыбалы өтө сонун, 178 000 пробег жүргөн, бир да ошибкасы жок, таптаза машина, электро эшиктери менен. Анан кийин бул группадан даяр болуп чыгып калды. Бул Карнивал дагы тоже кардарыбызга алынган, порог тагып бердик. Мынакей, өзүнүн суранычы боюнча, мынакей, дополнительный кылып, подогрев сидений, обдув сидений, баардыгы бар, электроручник. 395 000 пробег жүргөн, 360 камерасы менен, Noble Special комплектациясында ушул машинабыз кетип жатат. Андан кийин үчүнчү поколениядагы Kia K5, эки газ, Prestige комплектациясында, устазыбызга алынды бул машина. Обдув, подогревтери менен, драйв мод, подогрев руля, электроручник, автохолд, камера, эки ключ комплектте, 216 000 пробег жүргөн. Бул да аукциондон чыккан машинабыз. Алып, устазыбыз алып отурат, эми сразу жөнөтүп берип жатабыз. Мынакей, дискалар да өтө чырайлуу, көрүнүшү, состояниясы өтө сонун. Жана ошондой эле дагы бир группадан даяр болуп чыгып калган машина, бул Hyundai Avante. Бул дагы кардарыбызга алып бердик. Ушундай чырайлуу машина келип отурат. Дискалар да өтө сонун, повторитель поворотника, бесключевой доступ бар. Мынакей, кожаный салон, кожанын акыбалы өтө жакшы, көрө кетсеңиздер болот. Подогрев сиденьялары бар, өтө жакшы, монитор дагы бар. 153 000 пробег жүргөн, бир да ошибкасы жок, ДТП болгон эмес, таптаза сырткы акыбалы. Мынакей, ушул машинабыз кардарыбызга кетип жатат. Андан кийин экинчи состав даяр болгондо дагы бир видео тартып жөнөтөбүз, буюрса. Машиналар боюнча толук маалыматты биздин группадан ала алсаңыздар болот, туугандар. Биз группага таштайбыз сразу, түзмө түз бизден алсаңыздар болот. Группага подписка кылып, аукциондон алынган машиналарды сүрөттөрүн сразу ошол жерге таштап беребиз. Өзүбүз лично барып обзор кылабыз. Ошол жерден баардык сүрөттөрүн, описаниясын, пробегин, баасын билсеңиздер болот. Көбүнчө баасын сурап жазышат. Ошол группага катталсаңыздар, ошол жерден баасын көрө аласыздар. Группанын ссылкасын астына таштайбыз. Ошол жерге ссылка менен өтүп кирип, катталып, жакшы жакшы ушундай машиналардын ээси болуңуздар. Биз болсо погрузканы баштайлы. Биринчи контейнер, экинчи контейнерди бир аздан кийин тартып жиберебиз.